Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар! Бүгүн бир өзгөчө сатууга ат чыгат. Ушул чаар ат экен. Оштук туугандар айтмакчы, чаукар. Биз чаар деп айтабыз, туугандар. Мынакей, бунун өзгөчөлүгүн карагыла, ушу дактарында экен да, кара ала дактарында. Анан белден арты өзгөчө чаар экен, туугандар. Белдин үстү жагы көк чаар экен, аркасы ак боз чаар экен. Жашы 3 азый экен, туугандар. Азыр, данный момент, 3 азыйда экен, 4 азый болот буюрса, жазга 4 азый экен. Аттын арка жактарын көргүлө. Аттын любой кызматы бар экен, туугандар. Бою 1,50, төрт бутуна такасы бар, минги жоош, туугандар. 3 жыл малга эмилген дейт, жайлоого өтө бышык жылкы дейт. Чуркаш, кыймыл аракети улакка да алып барып салса боло берет экен, любой жерге жүрөт дейт, туугандар. Мына, универсал ат дейт. Буттары, ден соолугу, ичип жеши аттын баардыгы жакшы экен, туугандар. Азыр баасын дагы сурайбыз. Адрес Аксыда. Баасына келсек, баасы 135 000 экен, туугандар, кеми бар экен. Бунун китептеги породасы аппалуза деп коебу, ошондой кыргыздарда байыркы эле чаар аттар деп коебуз. Мына, туугандар, бүгүнкү сатууда ушул чаар ат болду. Кимге жаккан болсо, номерлерди астына калтырабыз. Адреси Аксы району, Кербен деген жеринде, туугандар.